Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Ош шаарына өтө жакын жайгашкан Торгой Булак айылынан сатылуучу 5 сотых жер участок жөнүндө маалымат бергени келип калдым. Ооба, достор, бул жак мына Ош шаарына МАДы менен чыгып келесиздер. 6-километрден бир аз өткөндөн кийин мына жер Манас айылы. Манас айылынын ичи менен чыгып келсеңиздер, үстүндө мына Торгой Булак айылы жайгашкан. Түшүндүңүздөр окшойт, э? Анда эмесе келе жолун бир катар түшүндүрүп кетемин, видеонун акырына чейин көрүңүздөр. Достор, шаардан чыккандан кийин Ош Алай жолу менен келе жатып, 6-километрден өткөндөн кийин Манас айылы чыгат. Ушул Манас айылынын ичи менен түз чыгып келсеңиздер, туугандар, үст тарабында Торгой Булак айылы жайгашкан. Мына ушул айылдын ичи менен бул жака чыгып келсеңиздер болот. Бул жак үйлөр толо, туугандар, свет келген, кызыл китеби бар, документтери так, багыты турак жай максатында берилген жер. Бул жакта документ боюнча ушул жер чек болуп, неме, жол болуп калат экен, туугандар. Жолдун боюнда бул жакта эч кандай чек жок, мындай айтканда, эң четтеги последний чек болуп калат, туугандар. Ошол күнгөй тарапты карап турат. Бул жактан үй салсаңыздар, сонун болуп, панорамдуу ушундай вид ачылат экен. Баасына келе турган болсок, туугандар, баасы 2 миллион сом болушу, андан кеми жок. Ээсинин номерин жазып коем, ээси менен байланышып келип ушул жерди көрсөңүздөр болот. Бирок 2 миллионго татыктуу эле жакшы жер экен, туугандар. Өтө сонун, тегиздеп койсоңуздар, ушундай 5 сотых жер участок. Андан кийин бул жагында бир казык бар, бул жакта дагы бир казык бар, туугандар, ушул жерде болуп калат. Жалпы бул жак узундугу 26 метр чыгып калат экен, бул жагы 20 болсо керек. Фактически 5 сотуктан чоң, бирок документально 5 сотых жер участок, туугандар. Ошол ээсинин номерин астына жазып коем, келип ушул жерди көрүп алып калыңыздар.